Дал ушул жер семирткич өсүмдүктүн фосфор жана калийге болгон муктаждыгын толугу менен жана ошондой эле азоттун баштапкы дозасы менен камсыз кылат. Азот өсүмдүктүн тез өсүшүнө жардам берет. Фосфор өсүмдүктүн тамырларын бекемдетип жана жакшы гүлдөөсүнө жана жакшы мөмө байлоосуна өбөлгө түзөт. Ал эми калий болсо тышкы факторлорго туруктуулугун жогорулатат. Сөз болуп жаткан жер семирткич — Россиянын «Фосагро» компаниясында өндүрүлгөн Диамофос жер семирткичи. Диамофостун дагы бир артыкчылыгы — 100% дозасын колдонууда топурактын асылдуулугун жогорулатат. Курамында калий жок, ошондуктан жемиштин даамына таасир этпейт. Кызылча, картошка, жүгөрү жана башка баардык өсүмдүк түрлөрүнө ылайыктуу. Российский Диамофос жер семирткичин Байдыйканын баардык агромаркеттеринде жана складтарында таба аласыз. Учурдагы актуалдуу баа, агрономдон кеңеш жана башка маалыматтар үчүн төмөндөгү номерлерге байланышыңыздар. Диамофос менен түшүмүңүз мыкты сапатка гана ээ болбостон, көпкө жана жакшы сакталат.